Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге Ош шаарынан кызыл китеби так, турак жай максатында берилген 10 сотых жер участок жөнүндө маалымат бергени келип калдым. Ооба, достор, бул жер Ош шаарына карайт. Мен турган жер азыр Кызыл Байрак айылынын дачасы. Сатуучу участогубуз мына ушул жерде жайгашкан. Туурасы 20, узундугу 50, 50гө 20 болгон 10 сотых жер участок сатууга чыгып калды. Казыктар кагылган, туугандар, фотосъемка болгон, документтери так. Мына ушул участок сатууга чыгып калды. Бул жактан участоктор өтө тез сатылып атат, ошого жетишип калыңыздар. Анда эмесе биринчи келүү жолун жакшылап түшүндүрүп кетейин, видеонун акырына чейин көрүңүздөр. Достор, келүү жолун жакшылап сиздерге түшүндүрүп кетейин. Ош шаарында Западныйдан Ишкабанын ичи менен келе берсеңиздер, Кызыл Байрак айылы чыгат. Кызыл Байрак айылынын ичи менен келе жатканда жолдун сол жагында мектеп бар. Мектептен өтүп келип туруп, бул жерде эски остановка, ошол остановканын жанынан, туугандар, бул жака 500 метр түз чыксаңыздар, каналдын бою менен контейнер бар, ал жагын жакшылап сиздерге түшүндүрүп беремин. Бул жакта мечит бар, мечитке жетпей, туугандар, ушул жердеги чек. Андан кийин айта кетчү нерсе, бул жака маршрутка каттайт, шаарга болгону 5 мүнөттүк жол. Ошондой, туугандар, бул жер негизи шаарга карайт. Карасаңыздар, бул жака газ дагы келген, туугандар. Достор, ошол остановкадан бурулуп, бул жака 500 метр чыгып келсеңиздер, бул жакта баардыгы билип калышты уже, кызыл контейнер бар. Ушул контейнердин бул жактагы жол менен чыгып барсаңыздар, сатыла турган жерибиз мына ушул жерде болуп калат, туугандар, ушул жерде. Достор, мына кызыл контейнерди баардыгыңыздар билесиздер. Ушул кызыл контейнерден түз чыгып келсеңиздер, сатылуучу жер участогубуз мына ушул жерде жайгашкан, туугандар. Фотосъемка болгон экен, казыктар кагылган. Азыр кээ бир иштерге байланыштуу бул жака кээ бир казыктар көмүлүп калыптыр. Туурасы 20, ал эми узундугу болсо, узундугу 50, 50гө 20 болгон мына ушул жер участок, туугандар. Багыты турак жай, кеңири келип үй салсаңыздар боло берет. Кааласаңыздар, алгандан кийин экиге бөлдүрүп, 5 сотуктан кылып бөлүп алсаңыздар дагы сонун болот, менин оюмча. Ушул токтогон жердин ар жагында жол бар экен, участоктун аркы бетинде жол бар. Жолдун боюнда, кааласаңыздар, экиге бөлдүрүп аласыздар, туугандар. Мына ошондой. Айта кетчү нерсе, бул жака свет келген, суу азырынча келе элек. Үй салсаңыздар, суу келгенге чейин кудук жасатып, суу толтуруп алсаңыздар, 2-3 ай кеңири суу жетет бир кудук менен. Иншалла, жакынкы учурларда суу да чыгып келатат деген үмүттөбүз. Андан кийин бул жакта жолду түздөр иштери болуп атат экен, жолду сонун кылып түзүп атышат экен. Бул жак Ош шаарына карайт. Андан кийин Кызыл Байрактын центральный жолуга чейин газ келген, ал да жакын күндөрдө, иншалла, бул жака чыгып калат. Буюрса, алып калыңыздар бул жерде чекти. Иншалла, үй салсаңыздар, эч качан өкүнбөйсүздөр, утулбайсыздар. Бул жак шаарга өтө жакын, болгону 3 мүнөт эле жүрөсүздөр шаарга, туугандар. Мына ошондой. Баасына келе турган болсок, баасы 45 000 доллар, дагы сүйлөшүү жолдору болот. 10 сотук жер участок, туугандар. Ээси менен байланышып, дагы соодалашып, иншалла, келип ушул жердин ээси болуп калыңыздар. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.